Пайгамбар саллаллаху жумадан жумага чейинки, умрадан умрага, орозодон орозого чейинки баардык күнөөлөрдү кечирет деген да. Умрада устаздар айтат деген, умраңдын кабыл болгонунун белгиси кандай билебиз десе, экинчи жолу умрага келген болсо, мурдагынын кабыл болгон белгиси дейт. Пайгамбарыбыз умра, экинчи умранын ортосунда баардык күнөөлөрдү кечирет дейт. Ошондуктан бул жер жөнөкөй жер эмес. Барбаганга бир арман, баргандарга миң арман деген жер да. Келбегендер бир эле арманы бар да, их, барсам экен дегенчи. Кимдер жаңы келди? Биринчи жолу келиши кимдер? Машалла, бир эле арман менен келдиңиз да. Эми баргандан кийин миң арман пайда болот да. Миң арман пайда болот, урматтуу. Ошондуктан таң калам, мен кайта кайта эле бара береби депчи. Эртеңсинден кайта кайта келе турган болуп каласыз. Ана ошондой жер бул. Замзамдан көбүрөөк ичиңиз. Пайгамбарыбыз саллаллаху айткан: "А замзам лима шурибала". Замзам суусу эмне максатта иче турган болсоң, ошого жеткирет деген. Ооруп атасыңбы, ич, шифа болот. Алсырадыңбы, ич, күч кубат болот. Жүрөгүң акы дүкү болуп атабы, ич, тынчтык болот. Эмне болсо, пайгамбарыбыз өзү дуа кылып ичип атат: "Аллахумма инни асалука илман нафиан ва ризкан васиан ва шифаан мин кулли даин ва сакамин". Я Алла, мен сенден пайдалуу илим сурайм дейт. Мына азыр отурган баардыгы жөнөкөй адам эмеспиз да, баардыгыбыз билебиз да. Өзүнчө отуруп калганда леза талашасың го, мындай эле мен билем, азыр токто деп элечи, фатва берип бересиң го. Пайгамбар алейхисалам пайдалуу илим бер деп сурап атат. Экинчиден, илман нафиан ва ризкан васи, кенен ырыскы бер дейт, урпак баардыгына жете турган. Ва шифаан мин кулли даин, баардык ооруга шифа. Ички оору, сырткы оору, ички таарык, көрө албастык, ичи тардык, мараз, зыкым, тышы бүдүр, жара, котур, тыртык, шырам пырам, баардыгыга шифа да. Сураа, урматтуу, ошондой жерде. Келишиңизден алдын, умрага келишиңизден алдын, кошунаң барып келиптир, паланчы эжең келиптир, чай берип атат экен десе, баардык жумушуңду таштап бардың да. Барсаң, бир чыныга суу коюп, бир эле көтөрүп турган сууду куйду дагы, тик туруп, кыблага карап, үчкө бөлүп ич деди да. Ошону ыйламсырап ичтим. Онун жарымы эле Кыргызстандын суусу. Кошуп койгон да. Ошону ич деди да. Ошону ичтиңиз да. Алла Таала сизди булагга алып келип койду. Булагына алып келип койду. Воронканы коюп эле куйбайсыңбы? Көтөрбөйсүңбү? Мунафыктар гана иче албайт, урматтуу тууган. Макул, ошо замзам суунан көбүрөөк ичели. Жөнөкөй жерде жүргөн жоксуздар.